Кыргыз Республикасынын Улуттук банк башкармасы 22 жылдын 25 июлунда эсептик ченди 14% деңгээлинде калтыруу чечимин кабыл алды. Чечим 22 жылдын 26 июлунан тартып күчүнө кирет. Бул чечим төмөнкү факторлорду эске алуу менен кабыл алынды. Тышкы чөйрөдө инфляциянын тездеши дагы эле байкалууда. Негизги азык-түлүк товарларынын бааларынын индекси жогору деңгээлде калууда. Мындай шарттарда Кыргыз Республикасында инфляциялык басым сакталууда. 22 жылдын июль айында 15-не карата жылдык инфляция 13,6% түздү. Бул көрсөткүч июнь айында 13,1% түзгөн. Биздин өлкөдө инфляциянын негизги факторлорунун катарына азык-түлүк бааларынын дүйнөлүк өсүшү жана суроо талаптын акырындык менен калыбына келиши кирет. Ошондой эле Кыргызстандын экономикалык өнүгүүсүнүн негизги көрсөткүчтөрү оң тенденцияны көрсөтүүдө. 22 жылдын биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча ички дүң продукциянын өсүү темпи 6,3% түздү. Кумтөр алтын кенин казып алуу ишканаларын эске албаганда 3,9%. Экономиканын бардык тармактары активдүү өсүүдө. Экономикалык жигердүүлүктүн өсүшүнө ички суроо талаптын туруктуу калыбына келиши олуттуу салым кошкон. Улуттук банктын учурдагы акча кредит саясаты экономикадагы инфляциялык процесстерди басаңдатуу жана дүйнөлүк товардык рыноктарда баалардын өсүшүнүн терс таасирин минималдаштырууга багытталган. Жүргүзүлүп жаткан акча кредит саясатынын маанилүү натыйжаларынын бири болуп, сомдук финансылык активдердин, анын ичинде сомдук мөөнөттүү депозиттердин жагымдуулугун жогорулатуу болуп саналат. Ички жана тышкы экономикалык чөйрөнү өнүктүрүү шарттарын эске алуу менен Улуттук банк эсептик ченди 14% деңгээлинде сактоо чечимин кабыл алды. Акча кредит саясатынын учурдагы курсун колдоо тышкы чөйрөдө мүмкүн боло турган тобокелдиктерди жана анын кесепеттерин азайтуу үчүн зарыл. Улуттук банк түптөлгөн жагдайга туруктуу негизде көз салып турат жана зарыл учурда орто мөөнөткө каралган мезгилде баа туруктуулугун камсыз кылуу боюнча максатка жетүү үчүн тиешелүү чараларды көрөт.